улуу иштеген болуш керек да. Ана улуу катары мен сиз айттым го, мен жок көрбөйм. Ага, болгону Шун. суроого Сен табилесиң. Табия көрбөсүң. ага. Табия көрсөң кандай мында мамиле кыласың. Атенең барбы? Жок, бар ага. Жок, анда атенең бар сура. Шуна сөзсө ушинтип айтты. Улууну сыйлаган, сөзүн уккан болуш керек жаштар депчи. Анда бар сура. Ага, болгону Шуну, даже гезитте да албайды го, мен деле. Бап, мен выступлениеден окуп алам туруп. Казакстандын Чымкент каласында 2 жума бою плюс 40 градустан жогору болгон ысыктан улам светофорлор эрип жатат. Бул тууралуу atrar.kz булага кабарлады. Метеорологдун берген маалыматына таянсак, аталган аймакта плюс 34 жана плюс 42 градус ысык жана шамал жок. Бирок бул видеону тасмага түшүргөн каланын тургуну плюс 60 градус ысык болгонун айтууда. Көчөнүн кесилишиндеги светофор ысыктан улам эрип кеткен. Бирок технологиянын сапаты жакшы болгондуктан ал өзүнүн функциясын дагы деле аткарууда. Вот что делает Сарыагаш. 55 градусов жары. Все плавится. До 60 градусов, говорят, будет. И светофоры не выдерживают. Че, 2 зеленых? Ну чё? И такое бывает. 2 зеленых горят, а с той стороны 2 красных горят. 1xbet букмекер конторасы. 1xbet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп мобильное приложение дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн пополнить счет бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xbet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xbet ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бар. Кыргызстанга Домдова реалити шоусун алып баруучусу Ольга Бузова келди. Бул тууралуу ал өзүнүн Instagram баракчасына билдирди. Кутман күн Бишкек саат 7 болоюн деп калды. Мейманканага бара жатам. Жолдо ушунчалык керемет таңды көрдүм. Стористен караңыздар. Айланада тоолор, таза аба, жаратылышыңар кандай сонун. Эс алганы келе жатам жана сиздер менен бүгүн жолугушууну күтөм деп жазды Ольга Бузова. Ырчы Кыргызстанга жаңы лаунж бардын ачылышына ырдаш үчүн келгенин дагы кошумчалады. Азиз Суракматов жетектеген Бишкек мэриясы муздак сууга болгон тарифти көтөрүүнү пландап, бааны жогорулатуу боюнча токтомдун долбоорун токтоп, Бишкек шаардык кеңешинин кароосуна жиберишти. Ал токтомдо шаар жетекчилиги тургундар үчүн суунун тарифин 8 сом 10 тыйынга, канализация үчүн 2 сом 30 тыйынга көтөрүүнү сунуштоодо. Бул көрсөткүч бюджеттик ишканаларга 9 сом 10 тыйынды жана 3 сомду түзмөкчү. Суракматовдун мындай кадамы көпчүлүк шаар тургундарын айрыкча эптеп пенсия алган, анысын коммуналдык кызмат акылары менен дары-дармегине араң жеткирип, өлбөстүктүн күнүн көрүп жаткан кары картаңдардын наразычылыгын гана жаратууда деп Айгай пресс гезити жазган. Бишкектин борборунда унаа жол ортосуна казылган чуңкурга түшүп кетти. Бул тууралуу ИИМдин жол кыймылынын коопсуздугунун камсыздоо башкы башкармалыгынан кабарлашты. Бүгүн 18 июлда болжол менен саат 4:40 Honda Step вагон унаасы Турузбеков көчөсү менен бара жатып артка кайрылайын деген учурда Токтогул көчөсү менен кесилишкен жерде чуңкурга кулап түшкөн. Айдоочунун абалы жакшы, ал спирт ичимдигин колдонгон эмес. Териштирүү жүрүп жатат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 3-чү жолу Ички иштер министрлигинин тергөө кызматына суракка барган жок. Бул тууралуу Азаттык радиосуна адвокат Сергей Сласерев билдирди. Атамбаевди суракка чакырылышы мыйзамсыз экенин белгилеп, ал 3-чү ирет ИИМге министр Кашкар Жунушалиевдин атына кат даярдаганын кошумчалады. Алмазбек Атамбаев Кримтөбөл Азиз Батукеевди абактан бошотуу ишине күбө катары көрсөтмө берүү үчүн буга чейин 2 жолу чакырылып барган эмес.
3 чакыруу 18 июлда жөнөтүлүп, 19 июлда көрсөтмө берүүгө келиши керектиги айтылган. Буга чейин Атамбаев Кой Таштагы тарапташтары менен жолукканда суракка барбай турганын билдирген. 27 июнда Жогорку Кеңеш Атамбаевди экс-президент макамынан ажыраткан. Парламенттин чечими укук коргоо органдарына аны кылмыш жообуна тартуу мүмкүнчүлүк берет. Мурдагы президенттин талапкерлери муну саясий куугунтук деп Чүйдүн Кой Таш айылында Атамбаевдин үйүндө элдик штаб түзүп топтолуп турушат. Атамбаевдин кеңешчиси жана аны колдогон КСДПнын мүчөсү Кундуз Жолдубаева бийлик 19 июлда мурдагы президентти күч менен кармоого даярданып жатканын Фейсбукка жазды. Буга күч органдарынан азырынча комментарий боло элек. Атамекен партиясынын түрмөдө жаза мөөнөтүн өтөп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев операцияга даярдалып жатат. Бул тууралуу травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун директору Сабырбек Жумабеков билдирди. Мурда белинен операция болгон экен, ал жерде дагы 2 грыжа чыгып, омурткалары да бошоп калган. Операция жасайлы десек, жүрөгүндө да маселе бар экен. Азыр кардиологдор карап жатат. Ошондон кийин омурткасына операция жасайбыз. Буга чейин Мирсаид Мирахимов атындагы улуттук кардиология жана терапия борборунда дарыланып жаткан Өмүрбек Текебаев травматология жана ортопедия борборуна июндун аягында которулган. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев жана мурдагы министр Дүйшөнкул Чотонов орус жаранынан ири суммада пара алган деген негизде 2017 жылы 8 жылга кесилген. Муну Текебаев Атамбаевка ачык оппозицияда болгону үчүн саясий куугунтук деп атап келет. Кыргызстандын жогорку соту 16 июлда саясатчылардын ишин жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу кайра кароону баштаган. Бирок иш көлөмдүү таанышууга убакыт керек деген негизде соттук териштирүүнү 21 августка жылдырылды. Өзгөн шаарынын 22 жаштагы тургуну өзүнүн кызын сатууга аракет кылып жатканда кармалды. Бул маалыматты Ош шаардык эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынан тастыкташты. Ымыркайды сатуу аракети 15 июлда катталган. Эркек киши өзүнүн кызын 30 000 сомго сатмакчы болгон. Ал учурда кармалды. Ош шаардык соту тергөөнүн өтүнүчүн канааттандырып, өзгөндүктө 2 айга камакта калтырды. Кыз Ош шаарындагы реабилитациялык борборлордун бирине жеткирилди. Ал 25 июнда эле төрөлгөнүнө карабай, жарандык никеде жашаган ата-энеси эч кандай документ алышкан эмес. 19 июлда экс-президент Алмазбек Атамбаевди күч менен кармоо боюнча тапшырма берилди деп ишеничтүү булактарына таянып, КСДПнын саясий кеңешинин мүчөсү Кундуз Жолдубаева билдирди. Анын айтымында кармоо операциясы түштөн кийин болмокчу. Ага 1500 милиция кызматкери катышат. 27 июнда Жогорку Кеңеш Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыраткан. Экс-президенттин адвокатынын айтымында парламенттин бул чечими мыйзамсыз. Ысык көлдө ижарага алган скутер менен дайынсыз жоголуп табылган казак жараны Аркадий Мальковду Кыргыз Республикасынан чыгарбай жатышат. Бул тууралуу анын аялы Татьяна Мальковага таянып Казак Тенгри Ньюс басылмасы жазып чыкты. Анын айтымында күйөөсү учурда райондук ички иштер бөлүмдөрүнүн биринде качан үйүнө кайтып келери белгисиз. Чөгүп кеткен скутердин ээлери $5,500 сурап жатышат. Ошол эле учурда скутер камсыздандырылган эмес жана лицензиясы жок. Бирок мен түшүнүп жатам, төлөөдөн баш тарткан жокмун. Азыр жанымда мындай суммадагы акча жок. Күйөөмдүн компаниясынын эсебинде мынча акча болушу мүмкүн. Бирок ансыз мен акчаны эсептен чыгара албайм. Туугандары жолугушууга барганда күйөөмдү 300 адам курчоого алып, акчасыз аны эч жакка чыгарбай турганын айтышты. Учурда жолдошумдун телефону да документи да жок. Скутердин ээлеринин доосу канааттандырылмайынча милиция ишти жаба албайт деди аял. Буга чейин казак жаранынын үстүнөн скутердин ээси арыз жазганы белгилүү болгон. Облустук милицияда кабарлашкандай, аны эч ким күч менен өлкөдө кармаган жок жана бул иш жарандык иш катары каралууда. 53 жаштагы Аркадий Мальков 14 июль күнү дайынсыз жоголгон. Аны издөө иштерин жүргүзүү үчүн ОКМден жалпы 81 куткаруучу, ИИМден 167 кызматкер жана жергиликтүү тургундардан 32 адам тартылган. Издөө иштери моторлуу кайык менен жүргүзүлгөн. Андан сырткары ОКМдин Ысык көл облусу боюнча башкармалыгы тарабынан менчик кемелерди
кемелердин ээлерин багыттоо берилип, азыркы учурда 12 дана кеме издөө иштерине көмөктөшкөн. 16 июлда Алтын көл эс алуу жайына изделип жаткан жаран келген. Анда Аркадий скутерди ижарага алып, көлдүн түштүк жээгине айдап барганда ошол жерде скутер чөгүп кеткенин айткан. Ал такси менен кайра түндүк жээгиндеги аталган эс алуу жайына келгенин айтып берген. 1xbet букмекер конторасы. 1xbet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп мобильное приложение дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн пополнить счет бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xbet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xbet ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени